Mezgilder ötse dagы жол баштагыз. Маарага жетүү үчүн ой баштатыз. Жаратман себеп болуп бардыгына жетиштик көп нерсеге 10 жашта биз. Бирге суук күндө таң атканын, бир үмүткө байланып баратканын, жакшы мезгил тартуулап бакыт сунган, жашай берген кылымдар жаратманым. Ыр менен бакыт коштоп сайран курган, ырысы жаратманды майрам кылган, башка не бөлөк ата болгон менен ушул топ бир тууганга айландырган. Жамандыктын багынан алыс кылган, жапыз кылбай жүрөккө намыс койган, жигиттерди дос кылса эки дүйнө, жакшыларды сүйүү деп табыштырган. Кутмандуу күнүңүздөр менен ардактуу улуулуктун жолун үйрөткөн устаттар, илимге каныккан студент достор, олтурган жеринен нур чачкан кадыр кымбаттуу коноктор, алысына кат жөнөтүп, жакынына ат жөнөтүп, барыңыздар чакырып, ар бириңиздер өзүнчө жүрөгүбүзгө батыр олтурабыз. Андыктан жакшы жолуңузга ырыс кылган, жаманга жакшы дурус кылган, жамандарын уруш кылган, ушундай керемет кечти ырыска айландырган жалпы Жаратман чыгармачылык борборунун 10 жылдык мааракесин куттуктап келген биздин кадыр кымбаттуу коноктор, барыңыздар кош келиңиздер. Жакшы даамды бөлүп жешкен, жакшы адамды көрүп өскөн жаратмандар бүгүн чогулуп өздүк майрамын сиздер менен бирге тосуп олтурат. Бул борборго кызыккандар да көп, кыйыткандар да көп, таңдангандар да, таң калгандар да жок эмес. Кубанычын тең көрүшүп, жакшылыгын бир бөлүшүп келип олтурганыңыздарга ыраазычылык билдиребиз. Адамдын аруу дүйнөсү, улуу руху, дайыма ашказаныбыз, башказаныбыз, рух казаныбыз бар. Ар бирибизди көкөлөп бийиктиктерге алып чыккан, барыңыздарды нукура, нагыз, кыргыз жыттанган кыргыз ырлары менен чыныгы мырзалардын жандуу тууна беребиз, тосуп алыңыздар. Bir айлык жарыяланып, бул учурда маданий, спорттук жана интеллектуалдык бир канча иш-чаралар өткөрүлдү. Ал эми бүгүн отчеттуу концерти болуп олтурат. Буга көп болуп турганыңыздар, бул дагы бир өзүнчө кубаныч. Ал эми азыр Жаратмандын жаш мүчөлөрү сиздерге вальс биин тартуулашсын. Ati
жаратман чыгармачылык борбору 100 жылга чейин жашасын деген. Азыр болгону аруу ниет кылып туралы, балким ал күндөрдү да көрө жатарбыз. Бирок урматтуулар, кантседа жашпыз да шашабыз. Балким сиздерге да кызык. Азыркы жаратмандар жана жаратманын мүчөлөрү дал ошол жаратмандын 100 жылдыгында кандай болуп калышат? Анда бирге көрөлү. Ата, бул жерде не болду? Бул жерде вальс болду балам. Вальстан башкачы? Вальстан башка. Отур. Көчүп бас балам, мен сага айтып берейин. Бул жерде жакшы нерселер болду балам. Мындан 10 жыл илгери жакшы адамдар чогулуп, эч кимди укпаган, эч кимди карабаган заманда жакшы адамдар пайда болгон. Атын атасак уту сүйүнөт дейт. Жер үстүндө тирүү болсо сүйүнүп калсын, жер астында болсо кабар жетер. Анча-мынчасын эскертип коеюн, балам. Биз ошол маалда чогулган кезде биринчилерден болуп, түгөл кош баш кошуп, бизге бирге болгондор бар. Монол жакты карасаң бирөөсүн көрсөтөйүн эми. Бул не балам? Балам, адамдын буту кеңейип, кадамдар өзгөрдү. Заманга жараша адамдар өзгөрдү. Ташып булап зоолор өзгөрдү. Зоолордон ашып тоолор өзгөрдү. Адамдын бетиндеги жүзү менен калдар өзгөрдү. Жада калса акылы жок малдар өзгөрдү. Бирок ушул адам мен тааныганда кандай болсо, ошол адам бойдон сакталды. Бул Эмил деген. Ушундай адамдар болгон. Жанынан тике туруп, ушундай биринчилерден болгон. Ушул жаратман деген мүчөлөрүнөн болгон. Бу карлык белден алды балам. Белден алып көздөн алды. Мунулар жымыр эле көрүнүп атат. Эмил барбы, карачы. Отурат. Албыда отурат ата. Албыда отурат. Эмил жакында ишке кирдим. Пенсиям дейсе жууп берем дедиле. Дайын жок. Эсте маватын көтөрүп келди, ата. Эсинде болсо келет. Иттер эсин унутпайт го. Жакшы. Тагы бирөөсү бар балам, билесиңби? Охо. Чөшүндөгү медалы жатак го. Бул медалды Германияда согушта алган. Билесиңби кантип алган? Мылтык атам деп зонтикти ачып бергенде чочуп кеткен. Бул Зизу деп коебуз. Топ Халиям Зайнеден деген юмор бар го. Бул Зайнеден кыйын бала. Сакадай бою сары алтын деп өтө эмгекчил, өтө кыйын. Мен билесиңби? Ошо маалда билем. Ошо жаратманын балдарын курсагын тойгузом деп, мына жерде ашканадан 24 000 сом карыз болуп кеткен. Бирок балдарды ошондой ашказандан кармаган. Ошондо балдардын курсагын тойгозуп, орто жерин ток болсо 2 колуң шок болот. Ошондо балдар шок-шок кылып, мына азырга чейин токтото албай жүрөт. Ошол 24 000 тыйынына чейин өзү төлөгөн. Ошондой. Бул Зайнден деген ошол. Бул деле жүрсө керек. Барбы бир карачы? Барбы? Бар. Болсо бир туруп койсончу. Көрдүңүзбү ата? Зайнден турса деле отурса деле бирдей окшойт. Көрүнбү? Анан бар эле болсун, аман болсун. Анан кийингисиге ма? Балам, Оозунда ыстырып кана. Балам. Буга серьезный сүйлөш керек. Бул деген кубаныч. Мен ушу ата сакал оозума бүтсө деле кубанычтан кеңеш сурайм. Бир жака бассам дагы, турсам дагы, саат 6-дан кийин, 11-ден кийин дагы кубанычтан сурай берем. Көп нерсени билет. Кубаныч күлүп жайнап келатса, күлүп тосолабыз, жакшы нерсе айтат деп. Анан кубаныч колумнандай болуп басылып калганда эле коркуп калабыз, бир нерсе башталышы депчи. Кубанычтын ушул жерин эле карап туруш керек.
Өзгөндөн болот дерек. Бирөө бар. Неме? Көрдүңбү? Мунун аты Урганбай. Урганбай дейм да, Турганбай. Көп урсаң адашып кетет го Урганбай деп. Бул Турганбай. Бул Табирден келген. Катын десе көзүнөн жаш чыгат. Бул Турганбай жакшы бала. Мага түгенин эс чыгат билесиңби? Бул волейбол ойнойт. Муну секиреттеп малга айтсаң деле ишенбейт, бирок секирет. Бул Турганбайчы. Адам жашоодо ушундай болуш керек, билесиңби? Сократ эмне деген? Эгер проблемалар сенин кабак кашыңа карап чечилсе, анда тырыш. Эгер проблемалар сенин кабак кашыңа карап чечилбесе, анда тырышкандан не пайда? Ушунун автору ушул өзүчө. Болуп атабы, кетип атабы, тоюлдубу, модул коюлдубу? Бирдей балам. Эге ушу сабат жакшы сабат билесиңби? Бай нервти коротпойчу. Чай ичкенде да сонун, сондай даярданып, калемпир өзүнчө, кашык өзүнчө, 5 манты жанында көк чай өзүнчө. Бирөөнү да кошпойт. Өзүнчө. Бул ага чай куйганда толкун токтогоч карап турат экен анда. Ошол. Чайды куйсаң толкун токтогондо гана ичет. Муну да таанайсыңбы? Мойнунда доллары турат го? Доллар турат, 5ге 7-ни кошуп 22ге көбөйтүп 60-ты кемитип 84-кө кошсо канча болот? Билбейм ата. Муну Мелис билет. Сенин 700 000 акчаң бар, долларга катарсаң канча болот? Аны дагы билбейм ата. Муну да Мелис эле билет. Бул тирүү математик деп коебуз. Ушундай түрүшүнөн эле ушундай жакшы. Жакында не алды дейт? Машина дейт. Бир нерсе деген машина экен. Биз аны бала кезде топ тепкенде айтат элек, Kia дегенчи. Ошондой машина алып, ама бул дем жолук элек. Ошо 30-да айлык түшөт деген, өткөндө Рүспек айткан. Кийинкиси мунуларды билесиңби? Акын деп уктум эле, ата барды. Булар Тотоктуна дегендер шу. Мунун наркысын көрөсүңбү? Балам, билесиңби? Эркектерге эркектер муз совет өтөт, Бул аялдарга жен совет өтөт эле. Бул Ибрагим деген досум. Ушу досум багытын таппай жүрөт. Бул мугалим болуп бираз. Бул макияж, педикюр, маникюрация өтө күчтүү болуп кетмек. Себеби кыздарды тизип туруп, тырнагың мындай өссүн, сен мынанча кой, чачың мынча болсун, бетиң мындай болсун деп муз себеттердин ордуна жен себет Ибрагим өтөт эле. Бирокчу жакшы бала. Тоону дагы кемирсең азаят. Темирди тапка келсең, ийилсең ийилет. Муну тирикти өзүнүкүн бербейт, көк дейм. Беркиндей көк эмес, көк мындай көкпет дейм. Муну Мелис деген, Мелис келди экен, карачы. Жок ата. Көрүнбөйт го. Мелис бу акыркы жылдары көп сыйлык утуп койду. Мына республикалык сыйлыктарды алды, Турцияга да барды. Ама бир тутсам бойбоюмда ошону бир жууп берген жок, эч кимге айткан жок, тымпыйды жок болду. Муну айтайын эми сага, Мына. Эй. Чыңгызхандын 700 аял болгон уккансыңбы? Сулейман Султандын 200 аял болгон уккансыңбы? Муну биз али кече санай элекпиз. Андан көппү? Андан көп. Ошондуктан балам, Огүпи жактан сүйлөшпөй эле койчу. Калбаса керек деп ойлойм да. Бул ушу кеченин төбөсүндө ушуп ала турат. Анда кийинкисин айтайын сага, Doğru ata bu.
Мұны добыр деп қоясыз. Бұл ырдайды 50 cent деп қояды. Баяғы чики-чики бомеке тики-тики деген ырлар шыдан қалған. Анан балам ушундай адамдардын катарында жашап өмүр улатабыз. Анан кийинки бөлүк өтөлү дагы билесиңби, биз силерчилеп азыркы жаштардай мына азыркы айткан достор менен кафелерге барбайт элек. Силерге окшоп бүгүн жараткан кечисинде ичпейт элек. Биз китепканада гана окуп, китепканада гана жашап, китепканадан гана башыбыз чыкпайт элек. Биз бир урттанбай ичпейт элек силерге окшоп. Азыркы жаратман эле жеткен не бала болуп кетти. Ушу жакшы окусаңар болду деп ойлойм балам. Анан билесиңби дагы жаратмандын неси жакшы. Азыр чет өлкөлөрдө, Италияда, Германияда, Францияда, Кыргызстанга да келип калды. Сүйүү агентствосу ачылган, билесиңби? Уккам. Анан бул силерде деле үйлөнгөндөр бар деп уктум эле, көрүп бар. Турганбай бар бизде деле. Сүйүү агентствосу бул жаратман болду, билесиңби балам? Бизди ушул жерден сүйүү табыштырды, сүйүү жолуктурду. Жакшыга жакшы, артыкка артык, тыртыкка тыртык дегенде эле болду. Жакшылар жакшы келеткен баш кошуп биз жакшына үйлөнгөндөр бар арасында. Бир көрөлү чыгана. Балам, мына ортодогун тааныбадыңбы? Жок, тааныбадым. Мен да тааныбадым. Ошондой балам, ушинтип баш кошкондор бар. Карасаң, 10 жылда 10 үй бүлө баш коштур. Бул жакшы да. 1 жылда бирден дегендей туурабы? Эми жаратман өзү билбеген учурда деле өтө ийгиликтүү адамдарды өстүрүп койду. Кыргыздын мына Меми деген чыгаандары, Кыргызстандагы эң мыкты сыйлыктарды уткандары деле ушу жаратмандан чыкты. Окутту, чокутту, бирге кошту, тосту, кыйналса да ушу алдыга эле сүрөп эле кетип атат. Мына Кыргыздын эң Меми деген стипендияларды алгандар ушул жактардан чыккандар көрдүңбү? Ошондуктан адам болом десек, мени кара. Адам болом десек, адамдыка сапар деген сабактар бар ушулардын. Ошого келген бала, макулбу? Макул ата. Ушул жакшы адамдар ушул жерде өстүрөт. Эми дагы бир жакшы нерсе бар да, жакшы өзү эле өсүп кетпейт. Өстүргөн, аны колдогонда бирөөлөр керек. Ошо колдогон да ушул жерде жакында бирөө шайланды дедиби? Билбедим ата. Ошо мен да уккандай болдум. Жакшы киши 100% колдоо менен кайра келди деп уктум. Ошондой инсандардын колдоосу менен ушу жаратман тирүү бойдон келатат да, ушу кетсе 100 жыл деле жашайт мен билем. Бала. Эми көп сөз сага жүк. Мага жүк эмес. Эшекке жүк да. Эшекке жүк. Сөздүн кыска аркан узун жакшы. Ал эми жаратман чыгармачылык борбору бизге эмнени үйрөттү? Жаратман тобу бизге жолдо басып баратып адам менен кантип учурашуудан тартып жүрүм турумдурабаны, сабакты дилгирлик менен окуп, студенттик негизги принципти аткарууга үйрөттү. Бир гана окуу менен чектелбей, жан дүйнөбүздө төөрчүлөп жаткан талантыбызды ачты. Ошол биз кыялданган ийгиликтерге жетүүгө түп-түз көпүрө болуп берди. Биз жаратмандан дос күттүк, түгөй таптык. Энеси бөлөк, атасы башка, бирок бир туугандай болгон эже-сиңдилер, ага-инилер жаралды. Жаратман бизди теориялык жактан да, практикалык жактан да жашоодо жакшы адам болууга үйрөттү. Жакшылык өрөөнүн бирге сепкен жаратмандар бар болсун. Анда бизе кезекте дагы бир жаратмандын жакшысы, талант ээси Сүйүнбай Жаныбеков сиздерге өз чыгармасын тартууласын. Мен турган тушта, сен тулган кышта, туйгундар учкан жалгыз бир кезде
эскон. Кол чабуулар. Рахмат барыңыздардын майрамыңыздар менен самастарбы агайлар, достор, студент достор. Мен буларды ырдаган себеби жаратман досторум, жаратман чыгармачылык бул сапарлаштарым канча жакшылыгы жамандыгы болду, бирок алыс жакында болуп көп катнаша албадым. Ошол үчүн ушул ырды сөзү Алым Токтомушевтун сөзүнө жазган обаны биздин баштоочуларыбыздын эң алдыңкы саптагы турган сыйдуу агайларыбыздын бири Түмөнбай Колдошевдун агай. Мына ушул агайыбыздын ыры ушул жерде ырдоону туура көрдүм. Кабыл аласыздар деген үмүттөбүз. Жаратманда такшалып жаткан таланттар ого эле көп. Ал эми бүгүн бир гана чекеси көп болууда. Ал эми кезекте Жаратман чыгармачылык борборунан түзүлгөн Акындар мектеби сахнада. Анда бизи поэзия мүнөттөрү. Başladı sen gel şu taraf başkabı Gülüp düşüp çaldırakta Gül pöyleyeceğiz dey başkabı Mezgil tokto şaşpaçın yer gündürüp kapkaçın Şirikin talkalap salbay taştaçı Can düynüm turgan kezde jaralanıp Can sırım tökkön elim sağalarıp Jağındı alakamın astasılap Jaş tekken жүзүң ылдый салаланып Şirin аңгеме куруп берип Жаш болсоң да сен көптү түшүнчүсүң Жазгы гүлдөй мен үчүн жайнап чыгып Жалбырактай кээ өксөп үзүлчүсүң Биз үчүн биринде кең, биринде дар Өмүрдүн айлар, жылдар, мүнөтү бар Менин бир эски жаман альбомумда Сенин бир жакшы түшкөн сүрөтүң бар Түтөгөн өмүрүмө жалын тилеп Sen mağa biresingdi asıl жүрөp Жыргалда жашабаган таза сүйө Ырларда жашаганын баары билет Эркеледим көбүрөт мастык менен Нени кылбай өрт учур жаштык деген Эл көзүнчө өпкүлөп сени далай Эм өзүнчө азапты тартып келем Мен соолуктум көзүмдү турмуш ачты Sen жоолукчу өзүңө айтып берем. Tağdırda bardan ayrıma talaysız kılıp ayrıma Çok kılgım gelmey tek kaçan ay O şirkin joktun benim ey ayrıma Jayıp jaşıl kilemlerim, kelgendey, kelbes sayga jibergenim. Sirender, jipar çassa sen esteyim. Sirenim, sirenderim silermenin. Bul adat kaydan maga kalgan bilbeyim. Adaşkan armanımdı jazdan izdeyim. Жаңашкан бүчүр бойдон калсак гана, жашынып кеткичекти жалган бизден. Жаз бойдон кылаарлыгым күмөн менен. Жаштыгым сага чуруп жибергемин Бирок сен жүрөгүмдүн жазы болуп Түбөлүп калышыңды билер дедим Сен эстеп жашай берем ойду сонун Мен үчүн андан артык болбосо орун Сезбесмин көкүрөктө кайгы барын Сен болсоң уктатарым ойготорум Көз күйөп көрүп жаздын сирендерин Жаштыктын жашап коюп ширин жерин Муңайдым Muңай басқан арғам барбы, мұнарым, мұңарманым, силерменин.
salıp ey cüdöktü. Özümdü tappay köptün arasından, жүргөндө ayık albay jaratımdan, koyulup arman bolbak jattım, kuştardın kusa serken kanatынан. Aldastay, arı beri, жалгызмын жан көргөн жоганы деги, типтешет кайра тигил көктө, тизилген каркыран сабы мени. Үмүттүн өзөштө зарып калар, билгендей махабаттын дартын алар, атымдын баш тамгасын көккө жазып, алыска учуп кеткен каркыралар. Көп жаштар көчө менен абатылам, көрө албай жалгыз тең арасынан, атымдын баш тамгасын тапчу болдум, талпынган куштун гана канатынан. Күн батат, таң каратат, агат суулар, күйүтүн өчүрө албай жараттуулар, муңумдун баш тамгасын эске салып, муңайта бермегиле канаттуулар. Görgöndө gözüm açıldı, göksөгөн demim basıldı. Жолдурап турган жамалым, ой балкым жомокто менин ай чакырчы. Sen janыңда болгондо, айланган сыйым бүт дүйнөлүк борборго. Sen жанымда жок кезде, бата берем оор сана ойлорго. Кандай болгон караныңды жоктотпой, сен экөөбүз бир денеде болгондо. Айрылышпай бирибизден бирибиз, тең ачылып, тең жумулуп көзүбүз. Бөксөргөндө бир бөксөрүп, толгон кезде бирдей толуп көөнүбүз. Бир ооз менен суу ичип, бир мурундан дем алып, экөөбүздө согуп турса бир жүрөк, бирдей үмүт, бирдей арман, бир тилек. Ошондо да сени издеп, элесиңди сагынып, азап чеге берет белем, ким билет. Sen ekөөбүз эки жээкте өйүздөйүз жактабыз. Деген менен ортобузда көл толкундай баштады. Ак чардактар менден сага, сенден мага каттады. Сага арнап берер жаздым, өзүм окуп жүрүүгө, жан дүйнөмө ошолордон бир жылуулук кирүүдө, сезимиме катып алып ошол аруу дүйнөнү, жан дүйнөмдө бир жашкайын бүрдөлү. Сен жакшы түш көрдүң бекен, мен жазган түндөрү. Жолукпасак мейли дейли, андан оор бир жери, кайтып келбес сезимдердин кайда калат издери. Мен ыйласам, сенден башка соорот алат ким мен? Али жашсың, арузатсың, студент кыз татынан, экзаменден башка түйшүк түшөр электр башына. Менде болсо турмуш катуу борондоп, туш тарапка чачууда. Тагдыр бурчук таштар менен атууда. Сенин гана мээримиңдин кубаты жетер эле бунун баарын басууга. Али жашсың, арузатсың, студент кыз татынан. Aruzatım ay çırağım akbağım, seni görüp ben tazara başladım. Karegimde jürgen eken katılım, ayıga çankı bir men jogotkan asmalım. Karaylagan köngülüme nur tolup,
жашоо берчи, жашылындай арчанын. Бирде чуркап, бирде калып жүрмөлөп, билинбестен мезгил барат өйдөлөп. Баратканда балбылдаган от көрдүм, бакыт менден алыс эмес өмдөнөт. Убайымым, сагынычым мырдаган, угасыңбы жүрөгүмдө тойлаган. Бүгүн анда бир керемет ойгондо, бүт аламдын кеңдигине сыйбаган. Эми мага күн керемет жаркыган, эми мага түн керемет балкыган. Ырдасам да, жыргасам да жарашат. Жылдыз ыкса, эзин кууп артынан. Билбейм аттем, эми кандай демекпиз. Бир көрүштүк, жакын тааныш эмеспиз. Антсе дагы аппак таза чыныгы, сезимдерди сакташ үчүн керекпиз. Издейм эми сени бардык тараптан, саргайсам да сагынычтуу азаптан. Сени дайым колдоп жүрсө болгону, сен аркылуу мээрим төккөн жараткан. Birde basıp birde kalıp görmölöp, bilinmezden kaynan caştık öydönöp. Baratkanda balbıldagan ot gördüm, hay bakıt menden alыс emez ömdönöp. Karaylagan gömülüme nur tanıp, kayra baştan tögüleyin armağım. Harman bolup dünyam ayrılgança süyünüm. Har uzatım aylanayım, aylanayım bana bir yolum. Var болгону bir үшкүрөгүнүм бар. Жатам жалгыз, чарчап калып сүйүмдөн. Учуп конуп, жем издешет чымындар. Куса соруп, кум сарган боз жүзүмдөн. Балким чымын конуп жатат ошондон. Баягыдай жүз жок азыр албырган. Өлүк эмес, бирок денем бозоргон. Жараат алып жаткан кези тагдырдан. Жолугарбыз, балким калдык жолукпай. Кубанбаста, кайгырбаслар күндөмүн. Тирүү жанды чымындарга тоорутпай. Кучагына катар келсе сүйгөнүм. Келбей койсо анда да кайла жок. Эртең кимден артыганда кече ким. Сүйүп туруп, сүрсүп жатсам пайда жок. Сүйүүнүн кең талаасына кетемин. Кетем дагы, атымды атап жан берем. Сенсиз кантип бул жалганга батмакмын. Чымындарда учуп келмек шаң менен. Андаларга мындай бир сөз айтмакмын. Денем алсыз, бердим бермек жанымды. Эркин учуп, эркин конуп тойгула. Бир сураныч, шарап кылсаң канымды. Сүйүү үчүн тоз көтөрүп койгула. Estesem gönlüm kularım, esteymin sevdiğim ularım. Al güldüm tağım uç bugün, al güldüm tağım uç bugün ay. Estep turamın ay, hazırdan estep turamın. Тийбегиле, сүйүүгө тийбегиле. Колуңардан келбейби? Сүйбөгүлө.
Süyü zarın tatmagan, süyü zarın. Süyü varın bilebe, süyü varın. Ылайланбай турмуштун тунуктугу, махабаттын ошол да улуктугу. Каалабай тал, капаста алсыздыкты, караан тутап, а көрө жалгыздыкты. Акыңар жок сүйүүдөн уялууга, арзышкыла, сүйгүнө кубан кыла. Алтын күмүш дүйнөккөн эмне пайда? Ак сүйүүсүз жүргөндөн уялууга. Жаратман чыгармачылык борборунун Түбүт адабий клубу Элмирбек Моналиевдин өз саптары. Жашта Жаш талантеси Жеңиш Шакиров. Рахмат. Ассаламу алейкум. Саламатсыздарбы? Ардактуу ага эжекелер, студент достор. Жаратмандын бүгүнкү 10 жылдык мааракеси менен чын жүрөгүмдөн куттуктайм. Жалпыңыздар менин жүрөгүмдүн төрүндөсүздөр. Андыктан жүрөгүмдүн төрүндө деген чыгарманы аткарып берейин, кабыл аласыздар. Suyunun
болыңыздар. Размешок білдіріңіз. Жаратмандың бүгінгі күнде жашап жатқанына мен, сен ал емес, оғыл көп адамдардың таасирі бар. Алардын біз бүгін сахнада тұрып, чынында көп адамға разычылық білдіруге тура келіп тұрады. А бирок алардын сап башын албетте Бекмырзагай сиз баштайсыз. Біз сіздің қолдауыңызды баарыбыз жүрөгүбүздөн сезип келебиз. Агай бир ирет эмес, бир канча ирет Адамдын касапары телемаек сериясындагы өтүп келген. Эгер агай сиздин демилгениңиз чынында колдооңуз болбогондо, биз бүгүн мынчалык деңгээлге өспөйт элек. Жаратмандын түптөөчүлөрүнүн бири Зайнидин агайдын айтканы бар. Жаратман чыгармачылык клубу бул бир жакшылыкка бара жаткан поезд. Бекмырзагай жана ушул сыяктуу биздин бир топ ардактуу агайларыбыздын колдоосу, алардын алдыга сүрөөсү болбогондо, ошол жакшылыкка бараткан поезд балким бир жерден бузулмак. А бирок дагы деле бузулбай өз сапарын улап жатат. Ал эми Жаратман чыгармачылык борборун ушул күнгө чейин жалпы 4 президент жетектеди. Эң алгач Түгүнбай Колдошев, андан кийин Зайнидин Момонов, 3-чү Кубаныч Чылгычулуу жана азыркы учурда акыркы 3 жылдан бери жетектеп келе жаткан бул Чолпонбек Саматоолу. Сахнага Чолпонбек Саматоолун чакырам. Саламатсыздарбы, урматтуу биздин кадырлуу коноктор, урматтуу меймандар, Жаратман чыгармачылык борборунун алгачкы мүчөлөрү, деги эле биздин ушул Арамдыкка сапар Дилмек сериясына катышкан биздин жалпы бүтүп кеткен коноктор, баарыңыздар бүгүн биздин ушул 10 жылдык отчеттук кечебизге дагы бир жолу кош келипсиздер. Жаратман биз ушул 10 жылдык убактыбызды, 10 жылдык мээнетибизди, 10 жылда кылган эмгегибизди, эмнеге сарптаганыбызды, эмне менен алек болгонубузду буга чейин биз ушул сахнада, эл сахнага сиздерге көп кылдык. Биз ушул Жаратман түптөлгөндө, ушул 2011-жылы түптөлгөн учурда биздин ушул жерде отурган агайларыбыз отурат. Ушул агайларыбыз жакшы ниет кылып, ушундай бир жаштардын тобун түзсөк экен деп ниет кылып, жакшы белги айлашып, убагында ошол көчөткө жакшы сууну коюп, көчөттүн эки жагын чабып, жакшы кылып аркты буруп койгон экен. Ошол ичкен суубузду ошол жерде биздин айланабызга жакшы кошкон адамдардын деми менен Жаратман бүгүнкү күндө ушул 10 жылга келип отурат. 10 жылга Жаратман бул жөн гана келип калган жок. Бул жаштардын ыктыярдуу тобу болгондон кийин атайын ушул окуу жай тарабынан колдоо болуп, Жаратмандын ушул жакшы ниеттерине өнөктөш болуп, өзүнүн кучагына батырып, ушул окуу жайдын алдында түзүлгөн топ болгондон кийин агай ушул биздин сыймыктуу агайыбыз Бекмырза Бекболотович 10 жылдан бери Жаратманды ушул камсыздап, кайсыл жакы болбосун, окуу жайдын намысы деп, өздөрүнүн намысыңар деп бизде эч нерседен кем кылган жок. Албетте бул 5 адамдын башын бириктириш кыйын. Кимдир бирөө биз үчүн мындай жакшы ниет менен келет, кимдир бирөө сынап келет, кимдир бирөө бизди сыйлап келет. Бирок 10 жылда биздин ошол жанагы айткан поездибиз бузулуп аты. Поездибиз улам өзүнүн багытын көздөп бүгүнкү күндө дагы ошол жакшы дем күч менен кетип бара жаткандыгын бүгүн сиздердин алдыңыздарда ушул сахнага алып чыгып отурабыз. Ыктыярдуу жаштардын тобун түзүп, ошолорду бирок башын бириктирип кармап туруу бул оңойго турбаган нерсе экендигин биз дагы ушул Жаратмандын мүчөсү болуп жүргөндө сезбесек дагы азыр ушул Жаратманды жетектеп отурган учурда биз аябай сезип отурабыз. Бүгүн Жаратман 10 жашка толду. Биз түптөлгөндөн баштап төрөнгөн Наристе бүгүн мектепте жакшы бир аң сезимге келип калды. Жаратман дагы 10 жылда түптөлдү, өзүнүн кучагын кеңейтти, мамлекеттик каттоодон өттү. Окуу жай тарабынан Жаратманга атайын ушуну өзүнчө каана берди. 10 жылдыкта биз көптөгөн ийгиликтерге жетиштик. Бирок биздин ошол ийгиликтерге жетишибиздин аркасында Жаратмандын түптөөчүлөрү, буга чейинки жетекчилер, ар бир Жаратман Адамдыкка сапар Дилмек сериясына катышкан биздин инсандарыбыз бизге лектор болуп өзүнүн ыктыярдуу немеси менен келип бизге сабак өтүп берген биздин сыймыктуу агай эжекелерибиз. Анан
ушул окуу жайдын жетекчилигине биз дагы бир жолу терең ыраазычылыгыбызды билдиребиз. Буюрса, жараткан чарбашылык болору мындан ары дагы биздин көп пландарыбыз бар. Биз ушул коомго бирөөгө пайдабыз тийбесе дагы зыяныбыз тийбесин деген жакшы биздин ураныбыз бар. Ар ишемби күнү адамдыкка сапар дилмек сериябызда биздин жакшы инсандарыбыз келип биздин жаратмандын ар бир ошол жылдардын учурундагы мүчөлөрүнө ар тараптуу билимин берип келет. Буюрса, мен ишенем, жаратмандын 50 жылдыгында да ушул жерде мүчө болуп отургандардын баарыбыздын келишибизге Кудайым ошол күнгө жеткирсин, насип кылсын. Анан биздин ушундай кучагына батырып жүргөн биздин сыймыктуу агайыбыз Бекмырза Бекболотович, сизге дагы терең ыраазычылыгыбызды билдиребиз агай. Жаратман бул окуу жайдын алдында түзүлгөн топ катары. Буюрса, 50 жылдыкта дагы, 100 жылдыкта дагы агай ушул окуу жайдын алдында түзүлгөн топ катары кызмат кылууга биз ар дайым даярбыз агай. Бүгүн ошол биздин көптөгөн конокторубуз чакырылган тилекке каршы алыс сапарда болгон үчүн көптөгөн агайларыбыз келе албай калды. Биздин ошол идея көтөрүп, жаратман дегенди түптөйлү бир жаштардын тобун түзөйлү деп демилге кылганыбыздын сыймыктуу агайыбыз Тургунбай Колдошев агайыбыз келип отурат бүгүнкү күндө. Бирок агайыбыз биз үчүн ой түз экендигин, биздин азыркы учурда жаратмандын мүчөлөрүнө чейинки ортодо жинжирча үзүлбөгөндүгүн агайыбыз ар дайым көзөмөлдөп, адамдыкка дилмек сериясында өзгөчө орду бар биздин сыймыктуу агай Зайын агай келип отурат бүгүн. Зайын агай, эгерде Зайын агай президент болбогондо, жаратмандын адамдыкка сапар дилмек сериясынын сабагы бүгүнкү күнү көркүнө жетпек эмес. Себеби деген агай, 3 адам болуу, 5 адам болуу, 30 адамга болуу, ар жуманын ишемби күнү үзгүлтүксүз адамдыкка сапар дилмек сериясына уюштуруп келип, бүгүн мына 10 жыл аралыгында биз канчалаган инсандарды биздин мүчөлөрүбүз менен жолугушууга себеп болдук. Агай, ишиңизде ийгилик болсун. Жаратмандын ушул күнгө чейин жашашына сиздин өзгөчө ордуңуз айтып бүткүс, зор күчкөй агайдын менети. Буюрса, Кубаныч агайыбыз дагы жаратманды өзгөчө бир нукка түшүрдү. Жаратманда сылыктыкты үйрөттү. Жаратман келечекте ким болуш керек, максат эмне экенин агай аябай ушул жетектеп турган учурда агай көптөгөн инсандарды бүгүнкү күндө ошол китеби чыккан жаратман мүчөлөрүн тарбиялоодо Кубаныч агайыбыз себепчи болду. Бирок бизде бир гана өзгөчөлүгүбүз бар жаратманда. Жаратман түптөлгөндөн баштап бүгүнкү күнгө чейинки мүчөлөрдүн ортосунда үзүлбөгөн жинжирча ушул биздин өзгөчөлүгүбүз. Себеби дегенде 300дөгөн адамдар бүгүнкү күндө бизге мүчө болду. Баш аягы бири-бирин тааныбайт. Бирок көч башында турган ошол биздин алдыңкы поездде бараткан биздин агаларыбыз, эжелерибиз бүгүнкү күндө ошол коомдо өзүнүн бир ордун таап, инсан болуп, биздин кийинки азыркы муундарыбызга үлгү болуп отургандыгы бул өзүнүн коштон салымы деп эсептейм мен. Баарыңыздардын ишиңиздерге ийгилик болсун. Биздин ушул деңгээлге жеткирген, биздин ушул колдоп, ар дайым бардык жагынан каршылап отурган биздин сүйүктүү биздин ректорубуз Бекмырза Бекболотович агайыбызды куттуктоо сөзүнө чакырып коюуга уруксат этиңиздер. Урматтуу студент достор, урматтуу жаратманды негиздеген, жаратманга алгачкылардан болуп салым кошкон, жаратманда ушу атайын мүчө болуп, бардык биздин Ош областынын региондорунан келген, өзгөчө жаккан жери ошол жан ачылганда жаратманга ушу Оштогу бардык окуу жайлардагы кайдыгер эмес мыкты жигит уландарыбыз да келип кошулган. Мен ойлойм мындан ары да ушу жаратмандын кулачы кенен болот деген ойдомун. Урматтуу студенттер, ушул жерде биз өзүбүздүн устатыбыз Каныбек Абдасовди эскерип кетпесек болбойт. Бунун башында ушул жаратмандын жаралышына өзү негиз салган мына эмилдер отурат айылы. Ошол Каныбек Абдасов болот. Агай айтып, ошонун негизинде Ташболот агай негиздеп, анан Түмөнбай келип, анан ошонун негизинде агай Ош мамлекеттик университетине ректор болуп кеткенден кийин, андан кийинки жүктү мына биз аркалап, мына 10 жылдан бери мына өзүңөр айткандай жинжир үзүлбөй, бири-бириңерди колдоп, ушул жерден мыкты кыргыздын жаштары өзгөчө ошол жаратмандагы адамдык сапар деген ат бул азыркы заманга өтө шайкеш келген адам болуп касиети, келечекке адам болуп баруу,
касиети мен өтө чоң ролду аткарат деген ойдомун. Мен да айтып коеюн, 10 жылда биз 10 жашка чыктык. Эми мен ушу чолпонго айтып коеюн, силер азыр окуу жайыбызда университетке айланып, биздин капиталыбыз дагы жетиштүү. Мен айтып коеюн, биз мурда республикалык деңгээлдеги, областтык деңгээлдеги мыкты инсандарды чакыра алдык. Азыр мен сөз берип кетем, ушул дүйнөлүк деңгээлдеги адамдарды дагы чакырып бергенге биздин күчүбүз жетет, урматтуу студенттер. Ошол жерде мыкты ийгиликке жетишкен мыкты дүйнөдөгү инсандар бар. Мына ошолорду да чакыртып, ушул жаратман себепчи болгонго биз мындан кийин дагы жардам беребиз деген ойдобуз. Мына 10 жыл Өскөн агай менен сүйлөшүп отурдук. 10 жыл абдан узак да болушу мүмкүн, бирок абдан бакыт өткөн убакыт экен деп эсептедик да. Мен мына жигиттерди карап отуруп, кече эле жаш жигиттер мына бүгүн сабырдуу болуп, жашоого болуптуу карап, алды жакшынакай деңгээлге жеткенин көрүп биз абдан кубанып атабыз. Мына кече эле ушу биз менен бирге жүрүп, азыр менин чачымдын коюп экенин көрүп, мен өзгөчө болуп кеттим. Мен 10 жыл мурда абдан эле жаш экенмин депчи. Албетте адамзат үчүн чоң мезгил, убакыт. Ошондуктан ушул 10 жылда мен ойлойм, ушул Ош гуманитардык педагогикалык институтунан мыкты улан кыздар өсүп чыкты. Алдыңкы балдарыбыз мына азыр кайталап эле коеюн, мына Саматка окшогон агайларыбыз мына азыр бир райондо мектебин жогорку деңгээлге чыгарып, ошол жерден суранып, алай жергесине чейин жетип, мына абдан мыкты улан кыздар. Мына азыр кече эле мыкты Кыргызстан боюнча утуп алган мына биздин окуу жайдан бүткөн мына Мелис Мамаджанов мына Кыргызстандагы эң мыкты сыйлыктардын ээси болуп атат. Жогорку окуу жайларында окуп аткан биздин студент кыздарыбыз, шаарыбыздагы мына эң алдыңкы деп эсептелген мектебибизде мына Зайдидин иштеп атат. Мына Зайдид ошол жерде иштеп атканда биз өссүн деп мына жөнөткөнбүз. Мен дайым айтам, өсөм деген жигиттерге биз эч качан чек койбойбуз деп. Ошондуктан мен азыр ойлойм, шаарыбызда иштеп аткан, региондо мектептерде иштеп аткан алдыңкы студенттерибизди көргөндө биз абдан кубанабыз. Мен ушул жерде ачык айтам, бир мезгилдерде биздин окуу жайда окугандан уялышкан биздин студенттерибиз. Азыр жогорку окуу жайларында ОГПден бүткөн, же болбосо педагогикалык университеттен бүткөн студенттер эң алдыңкы мугалим болуп иштеп атышат. ОГПден бүткөндөрдү алып атышат. Азыр биз башка окуу жайлар менен тең тайлашып, жогорку деңгээлге жетишип атат. Мына кече эле мына биздин 11 студентибиз Кыргызстандагы эң мыкты студент деген медалдарды алып келишти, тагынышты. Мен ойлойм, мындай мүмкүнчүлүктү биз дагы беребиз. Мен мына кече Турциядан барып келдим, урматтуу студенттер. Биз дүйнөнү таанышыбыз керек экен. Мына Гази университети менен келишим түзүп келдик. Ошол жерде мына биздин түрк бордошторго айтат, бүткөндөн кийин магистратурага жөнөткүлө бюджетке биз кабыл алып берели. Ошондуктан мен айтат элем, урматтуу ушу жараткандын көбүнчө ушу мүчөлөрү ушул түркчөнү үйрөнүп, бош убакытларыңарда тил үйрөнсөңөр, биздин мына азыр түрк бордошторду, түрк элдерин бириктирүү идеясы болуп атат. Мына ошол бүткөнгөндөн кийин биз ошол Гази университетине силерди атайын магистратурага жөнөтүү мүмкүнчүлүгү түзүлүп атат. Андан тышкары мобилдүүлүктү колго алуу маселесин чечип келдик. Бир гана нерсе, мен ойлойм, ушул өзүбүздүн билимибизди мына сырттан дагы үйрөнүп бериш керек. Мен ошо айтайын, ушул жерде жаратмандын мүчөсү болгон ушул биз атайын магистратурага жөнөткөн мына жерде Айгүл отурат, Айзада отурат, мына кайра келип мына өзүбүздү иштеп атышат. Мына ушуларга көп мүмкүнчүлүк берип атабыз. Мен дагы бир жолу айтып коеюн, урматтуу студенттер. Мына 4 жылдан кийин биз 100 жылга жетебиз. Бир кылымдыр Кыргызстандагы тарыхый окуу жай болуп эсептелебиз. Мына ошондо ушул силердей жаштар азыркы улуу муңдун ордун басып калыш керек. Мындан ары азыр Кулпулай айтып кетпеди, 100 жыл жашасын. Жок, жаратман чексиз жашасын. Биз эч качан чек койбойлу. Ал 100 жылды багындырсын, кылымдарды багындырсын. Ошонун негиздөөчүлөрү катары ушул жерде отурган жигиттердин тарыхта өзүнүн ордун сакталат деген ойдомун. Мына ошондуктан мен сиздер менен урматтуу жаратманда ушул окуу жайда окуп, жаратманда негиздеп, жаратманда дайыма айрым жаштарыбыз көрүктүүлүк менен алектенип, ошол күнү уктап жаткан болсо, келиптер үчүн бир жерге барып тамаша куруп атса, а жаратмандагы балдар
эки сөз болсо дагы бир маанилүү уюткулуу сөздү алыш үчүн ар ишемби күнү келишип, мыкты инсандар менен жолугушууларды уюштуруп, ошолордон мыкты акыл кеңештерди алып, бир чоң билимдин багажын жыйнадыңар деген ойдомун. Мына кече Гази университетинде көрдүм, мен кыздар моюнга алдым. Мен ачык айтайын, суктанып жүрүп өлүп кетет экенмин дедим да. Ушул өнүгүүнү көрүп 80 000 студенти бар, окуу жай экен. 80 000 студентти мамлекеттик эсептен каржылайт экен. Аларда контракт деген жок. Алар жерде түзүлгөн мыкты кызматтар, студенттик жакшынакай бардык маданий кечелер абдан мыкты деңгээлде болот экен. Мен ойлойм, биздин дагы эгемендүүлүгүбүз абдан жаш. Кудай кааласа биздин Кыргызстандан дагы мамлекетибиз бир жакшы деңгээлге көтөрүлүп, ушундай колдоно ала турган болсо, мына ошондой мүмкүнчүлүк биздин жаштарыбызда дагы болот деген ойдомун. Ошондуктан мен ушул жерде отурган жаштарга айтып атам. Биз бийиктик мейкиндикке чыгыш үчүн силер сыртка чыгышыңарды суранам. Сыртка барып, сыртты көрүп, ал жердеги жетишкендерди көрүп, ошол жетишкендиктерди да ушул Кыргызстанга алып келе турган болсоңор, мындан дагы бийик жетишкендиктерге жетебиз деген ойдобуз. Себеби азыр биз өзүбүздүн аракетибиз менен, өзүбүздүн күчүбүз менен, өзүбүздүн демибиз менен колдон келишинче колдонуп көрсөтүп, мына мен ойлойм ушул жаратман чыгармачылык борборунда ушунчалык ийгиликтерге жетишип атабыз. Мени дагы бир кубандырганы, мына ушул жерде атайын башка окуу жайлардан кайдыгер болбой, ошол Кыргыз Өзбек университетиндеги дем чыгармачылык борбору, бек чыгармачылык, дем чыгармачылык борборун түзгөн мына Өскөн агай келип атат. Агай, мен сизге чоң ыраазычылык билдирем агай. Мына ушундай сиздей агайларыбыз көп болуп, сиздей агайларыбыз жаштарыбызга бир үлгү болуп, кайдыгер карабаса, бізде жаштарымыз көп. Мен балдардан сұранғанмын, ешқашан бұл Ош мемлекеттік университетке келгенде барлық оқу жайда қалаушылар келсін дегенде, мына азыр өмірдің аты аталып жатады. Қанша башқа Кыргыз Өзбек университетінен жаштар келіп, ушул жерде оқып, ушундай бір ийгиликке жетишип, жаратман бір көп жаштардын башын бириктирди деп ойлойм. Мына азыр кечээки биздин интеллект оюнубузда да көрдүм, көп окуу жайлардан атайын ушундай чыгармачылык борборлорду жетектеп келип, ошондо да мен Өскөн агайды көрдүм. Мен ойлойм, демек биздин үмүтүбүз бар. Себеби ушундай жаштарга дем бере турган Өскөн агайга окшогон агайларыбыз көп. Ал жердеги көп үмүттөндүргөн мыкты агайларыбыз бар. Мисалы үчүн Сүйүнбай бир мезгилде биздин окуу ОГПниге атайын бир гимн сонун чыгарып койгон. Кудай кааласа 100 жылдыкта да Сүйүнбай ошо келип ырдап, ошол чет ошол бойдон калыш керек. Жаныш келип отурат, мына Жаныш шаарыбызда жаштар комитети айылдык кеңештерге чейин башкарып, көп ийгиликтерге жетиштиңер. Бул дагы мен ойлойм, биздин окуу жайга, биздин ушул жердеги мыкты окуган студенттерибизге аракет. Бир гана сураныч, эми өзүбүз эле бир 100-200 болуп кете бербей, жаныбызда досторубузду дагы алып кетишибиз керек деген ойдомун. Сен дагы уктаба, сен дагы тур, сен дагы биз менен кошул деп ушул санды биз көбөйтүшүбүз керек. Себеби мени өкүндүргөнү, мына келе мына биздин кээде кыздарыбыз капа болбосун, азыр мына парыз кылып мусулманчылыкты бийик тутуп атпайдыбы. Мен бир гана нерсе өкүндүрөт да, барган сайын биздеки баягы ушундай динге болгон парызыбыз аябай бийик деп кетип атат да. Биз дагы мусулманбыз, биз дагы бийикпиз. Бирок мен силерден суранат элем. Кеп парыздын дагы улуу жагы бар. Бирок парыздан дагы бийик жакшы бар, пайгамбарыбыз айткан. Бул илим ийне менен кудук казгандай деп айтып болот. Эгерде сен илимге өмүрүңдү арнай турган болсоң, 1000 күндүк намаз окуганыңа барабар деп, мына өзүбүздүн пайгамбарыбыз илимди, билимди өтө бийиктикке алып кетти. Ошондуктан мен каалайт элем, өзгөчө кыргыз жаштарына, биз өтө аз элбиз. Аз эл билим менен гана сакталат. Биз диндин фанаты болуп сактана албайбыз. Биз билим менен гана сактанабыз. Сен билимдүү болсоң, сенин жолдошуң билимдүү болот, сенин балаң билимдүү болот, неберең билимдүү болот, демек келечегибиз кең болот. Эгерде биз билимдүү боло албасак, анда эртең бизге ошол кичинекей мамлекеттер анда көп коркунучтарга кептелип калышыбыз мүмкүн. Аң сезимибиз тар болуп калышы мүмкүн. Ошон үчүн мен сиздерден суранат элем, көбүрөөк билим алышыңыздарга, көбүрөөк изденишиңиздерге. Мына Кудай кааласа мен чокпон айтып коеюн, ушу келе жаткан жума күнү мына бизде дагы мыкты инсандар, тил билген, китеп которгон дагы бир абдан мыкты жигитибиз бар. Мына ошол айтсам кубандырам, Кудай кааласа ошол суббота ошол жигитибиз келет, Абдуллаев деген. Ал өзү англисчеден, орусчадан которуп, эң мыкты китептерди талкуулап жүрөт. Ал жигит дагы мыкты жигит. Мына ошол жигиттин
мектептеги окууга да келсеңер, мен ойлойм абдан көп аң сезимиңерде, көз карашыңарда абдан көп өзгөрүүлөр болот. Ошондуктан мен дагы бир жолу ушул бүгүн кайдыгер болбой, ушу 10 жылдыкка белгилеп келген мен ушул биздин меймандарыбызга, агай жана бүтүрүүчүлөрүбүзгө, ушул жердеги студенттерибизге чоң ыраазычылык билдирем. Ушул окуу жайда окуп, ушул жаратманда биз да салым коштук дегенге ушул меселерге ийгиликтерди каалайм. Мындан кийин дагы силердин жолуңар шыдыр болуп, дайыма ийгиликти жаратып жүрүшүңүзгө мен тилектешмин. Мына азыр бизде жаштар комитетинин ушул жаратманды мына Чолпон мырза жетектеп барып атат. Мына кечээ алдында бул жөнөкөй жолдон чыгыштын болду да, мына кабинеттин ачылышы. Мына азыр биз жаңы корпус баштап атабыз. Кудай калса ошол жерге биз педагогикалык адистикти которгондон кийин биздин жатаканабыздын биринчи этажында бош калат. Мына ошол жакты бүт студенттерге условия кылып берели деп атабыз да. Кааласа ошол жерде ырдасын, кааласа ошол жерде сүрөт тартсын, кааласа ошол жерде кыздарыбыз кийим тиксин, каалаган студенттик борбор кылып туруп ошол биринчи этаждын баарын берели деп атабыз. Мына кудай кааласа ал деле алыс эмес. Сени мына азыр жаңы корпусубузна утуп, мына азыр эски корпусту бузуп, жаңы корпуска баштап атат, кудай кааласа. Кудай кааласа мен ойлойм, бул жолдон чыгуу үчүн бир ошол жерди негиздеп берди. Кудай кааласа бул борборго 10-15 жылдыкта бир чоң заңкайган бир өзүнчө имарат түзүлүп калат. Сени мен ушул жерге жаңы ишке киргенде мен эсимде да, урматтуу студенттер, биздин кошумча акчабыз 5 миллион болуп калса, мына алым эте кайда турат. Ой, дейт эле. Мына азыр биздин фондубуз 5 миллиондон 100 эсеге көбөйдү. Ошон үчүн мен айткым келет да, эч качан мынчага жетсин дебеш керек экен. Ал чексиз болуш керек экен да кыздар. Ошол чексиздик бул көп ийгиликтерди жаратат. Мен дайыма айтып атам, мына ушул биз жаратманга кылып берип аткан кызматтын бардыгы бул менин чөнтөгүмөн кеткен жок, урматтуу студенттер. Мына салынып ататылган имараттар менин чөнтөгүмөн кеткен жок, же жамааттын чөнтөгүнөн кеткен жок. Мен дайыма айтып келем, бардык нерсени ачык айтыш керек. Бул сиздин чөнтөгүңүздөн, сиздин ата-энеңизден келип аткан акчанын эсебинен жасалып атат кыздар. Ушуну силер түшүнүшүңөр керек. Бул биздин контракттан төлөнүп аткан акча. Ошол контракттын эсебинен бизге бир тамчыдай болуп бөлүнүп аткан акча деп эсептешиңер керек кыздар. Сени биз ошол түшкөн акчага биз жакшы билим беришибиз керек, силерге жакшынакай шарттарды түзүп беришибиз керек, жакшынакай ушул жерден бүтүп кетишибиз керек. Ошондуктан мен айткым келет, ушул жаратман чалмачылык борбору чоң чексиз болсун, Бектимге окшогон таланттуу агайларыбыз көп болсун. Мен бир гана нерсени айтайын, мен келгенде мен да ушул окуу жайды бүткөнмүн. Мына канча балдарыбызды биз ушул мыкты окуган кыздарыбызды ушул жерде лаборант кылып, жаштар комитетине иштетип, дагы бир штат ачып берип, алып калып, кайрадан мугалимдик кылып атабыз. Ал менин бири дагы бир тууганым эмес. Бардыгы алыстан келген, бирок чармачыл балдар. Бири-бирибизди тааныбайбыз, бирок мыкты окуган балдарды ушул жерге алып калып атабыз. Будан кийин дагы биз мына ошондой нерсени улантабыз, урматтуу студенттер. Себеби дегенде, ОГПни силердей чыгармачыл, изденген, бир өзүнчө туганчылыкка негизделбеген мыкты билимдүү адамдардын ортосуна айланыш керек окуу жай. Ошондо окуу жай дүркүрөп, өнүгөт, өсөт. Мен ушинтип эсептейм. Ошон үчүн мына араларда канча кыздарыбыз, балдарыбыз кечээ эле силерге ошону студент болсо, бүгүн мына балкыйган агай эжеке болуп атат. Ошондуктан ийгилик болсун. Акырында мына биздин профсоюз суранып атат. Мен сүйлөбөй эле коеюн. Ушул жаратмандын юбилейи экен. Ушул профсоюз катарында жайма жамаатты колдоп жүргөнчү катарында силерге атайын 5 миң сом силерге акча берип атат фонддон. Дагы бир жолу байрамыңыздар кут болсун. Дагы бир жолу бүгүнкү келген меймандар сиздерге чоң ыраазычылык. Эгерде дагы бир идеяларыңар болсо, сунуштар болсо, бизге айтып кетсеңиздер, биз тынымсыз окуу жайды өзгөрткөнгө жаңыланганга аракеттерди кылабыз. Себеби менин өзүмдүн сөзүм бар. Жылда өзгөрүүлүк болуп турбаса, анда биз кетишибиз керек. А эгерде өзгөрүү болуп турган болсо, демек иштешибиз керек. Рахмат барыңыздарга. Буга чейин атайын бир айлык декада жарыяланган ошонун алкагында
спорттук иш-чаралар боюнча атайын Ош шаарындагы түштүк регионундагы мыкты чыгармачыл топтор арасында спорттун волейбол түрү боюнча сынак уюштурулган. Мына ушул сынактын сыйлоо аземин ушул жерде берүүнү туура көрдүк. Көңүлүңүздөр сыйлоо аземине буруп коюуга уруксат этебиз. Кыргыз Республикасынын Билим берүү жана Илим министрлиги Ош мамлекеттик педагогикалык университети диплом. Жаратман чыгармачылык борборунун 10 жылдык мааракесине карата коомдук бирикмелер ортосунда спорттун волейбол түрү боюнча балдар арасында уюштурулган достук мелдешинде активдүү катышканы үчүн Дем Кербени атайын диплом жана сыйлык менен сыйланат. Активдүү катышканы үчүн Ыйгата журт Ош коомдук жаштар фонду сыйланат. Атайын спорттук иш-чарада кыл чайнашы башкасы менен диплом акчасы менен 3-чү орунду багындырган үчүн Кыргыз Өзбек эл аралык университетинин жаштар комитети сыйланат. Кетпей эле турсаң болот, ушундай кырчалык заман болууда бир келгенде эки ок атпаса болбой турат. Достук мелдешинде мыкты ийгилик жаратып 2-чи орунду багындырганы үчүн аты менен заты көп келген, атына заты төп келген достук чыгармачылык борбору диплом жана акчалай сыйлык менен. Мына ушул өткөрүлгөн достук мелдешинде 1-чи орунду багындырган үчүн $1000 акчалай сыйлык жана атайын диплом менен Жигер Жаратман атынан мыкты оюн көрсөткөнлүгү үчүн кадимгидей эле мыкты уюштургандыкта келген өзгөчө дымактуу жамаат Жигер чыгармачылык борбору. Спорттун волейбол түрү боюнча сынак кыздар арасында да уюштурулган. Ошол достук мелдешине активдүү катышкандыгы үчүн мыкты кыздардын курамын топтоп келгендигине байланыштуу Кыргыз Өзбек эл аралык университетинин жалпы студенттер тобу сыйланат. Ошол чыгармачылык кыздардын тобун алып келген үчүн кайра эле достук борбору сыйланат. Мыкты кыздардын тобун алып келгендиги үчүн активдүү катышкандыгы менен Ыйгата журт Ош коомдук жаштар фонду сыйланат. Ал эми биздин элибизде ат чуркабай, бат чуркайт, бат чуркаса бак чуркайт деп жигиттерден кийин дагы бир орунга ээлешип отурган 3-чү орунду багындырган үчүн Жигер чыгармачылык борборунун кыздар жамааты сыйланат. Достук мелдешинде мыкты жигердүүлүк менен катышкандыгы үчүн кыздар арасында спорттун волейбол түрү боюнча 2-чи орунду багындыргандыгы үчүн Дем Кербени кыздар командасы сыйланат. Спорттун волейбол түрү боюнча кыздар арасында уюштурулган
орунду багындырганы үчүн Жаратман кыздар тобу сыйланат. Ушул атайын иш-чарада өзгөчө мыкты формасы менен, өзгөчөлүгү менен айырмаланган топту сыйлоонун туура көрдүк. Достук мелдешинде өзгөчө форма номинациясы менен Ыйык Ата Журт Ош коомдук жаштар фонду сыйланат. Ошол мелдеште атайын өзгөчө ийгиликти жараткандыгы үчүн мыкты чабуулчу номинациясы менен Дем клубунун оюнчусу Эрбаев Майрамбек мыкты чабуулчу номинациясы менен сыйланат. Ушундай соккуларга туруштук берип, атайын эң кыйын коргоочулук милдетти аткаргандыгы үчүн мыкты коргоочу номинациясы менен Абдыганиева Миргүл сыйланат. Дагы бир биздин сыйлыгыбыз бул Жаратман чыгармачылык борбору менен ар тараптуу кызматташтыкта иш алып баргандыгы үчүн атайын мыкты өнөктөш номинациясы ыйгарылмакчы. Мына ушул мыкты өнөктөш номинациясы менен Ош шаардык жаштар иштери боюнча комитети атайын диплом, белек жана өзүнчө бир квартира менен сыйланат. Мына ушундай өзгөчө мыкты өнөктөш номинациясы менен атайын дайымкы иш-чараларда мыкты өзгөчөлүк көрсөткөндүгү үчүн Ыйык Ата Журт Ош коомдук жаштар фонду сыйланат. Жогорудагы айрым сөз кылып өттү. Отту козгосоң дагы бир кыйынчылык бар. Элибизде отту козгосоң болбойт, кошунаны козгосоң да болбойт дейт. Козголбосоң дайыма жаныбызда жанашып, биз менен бири-бирибиз менен катташып, улай болуп батташып жүргөн дайыма ынтымакташ мыкты Дем инновациялык борбору мыкты өнөктөш номинациясы менен сыйланат. Ушундай мыкты өнөктөштүк номинациясы менен атайын Достук чыгармачылык борбору сыйланат. Рахмат, мыкты куттуктоосу менен айырмаланган дөңгөлөктөн майдын кымбаты болуп аткан заманда майыбыз түгөнбөсүн деген керемет саптын ээси Жигер чыгармачылык борбору мыкты өнөктөш номинациясы менен сыйланат. Эми акыркы жылдары коомчулукта бизнес тармагы өтө популярдуу болууда. Мына ушундай өзүнчө бизнес тармагынын өкүлү катары мыкты адамдарга мамиле жасоо менен мыкты тейлөө кызматын өзгөчө жогорку деңгээлде адамдардын жалпы саны 5те эшигин жаап каккылап кетсе, түнкү 12ге чейин иштеп, андан сырткары атайын жатаканага коменданттан уруксат сурап киргизип, алапалын сурап койгонго чейин иштеген Студ сервис ишканасы мыкты өнөктөш номинациясына сыйланат.
студиясы. Ал эми мына ушундай мыкты өнөктөш болгондугу үчүн, мына ушундай керемет окуу жайыбыздын актылар залынын мыкты кызматын көрсөткөнүгү үчүн атайын Кудрет мырза мыкты өнөктөш номинациясы менен сыйланат. Ушундай мыкты өнөктөш номинациясы менен Мурас телестудиясы сыйланат. Жаратма чыгармачылык борбору менен мыкты өнөктөштүктө кызмат алып баргандыгы үчүн мыкты өнөктөш номинациясы менен Жетиген мектеп лицейи сыйланат. Урматтуу конуктор, сабыр кыласыздар, сөздүн соңун атайын сиздердин сыйыңыздар менен аягына чыдап отурган буга чейинки Жаратман чыгармачылык борборун түптөп мына ушул жетекчилик кылып келген инсандарга кезек берели. Бир мезгилдеги жетекчи Момонов Зайындын 70 андан аны менен биргеликте жылкычы улуу кубаныч агайларыбызга жыйынтыктоочу сөздү берели. Кол чабыңыздар жана уруксатыңыздар менен. Assalamu alaikum, урматтуу агайларым, урматтуу эжекелерим. Мен бир убактарда ушул жерге чыгып, мындай деген бир сөз айткан элем. Мына ошол учур азыр дагы ошол момент туура келип атат. Качан гана ушул Ош мамлекеттик педагогикалык университетинин дарбазасын аттаганда жүрөктөр башкача сого баштайт деген бир сөз айткан болчумун. Өзүңөр деле байкасаңар керек. Ош мамлекеттик педагогикалык университетинин аурасы бөлөк. Себеби дегенде бул окуу жайга аурасы таза, бир айланасы кооз, башкача жактардан келип жиналган адамдардын бир тобу келет. Мындай карасаң өзүңө окшош жөнөкөй сүйлөшкөн, жөнөкөй пикир алыша алган, сага окшоп ойлонгон адамдардын жиналган тобу. Мына ошондуктан дагы мына ушул жерге келгенде силердин дагы биздин дагы жүрөктөрүбүз башкача согот. Мына ошолордун арасында мына ушул бир топ 10 жыл башта Бекмырза Бекболотович баш болуп, агайлар ушу Жаратма чыгармачылык клубунун бир түзүлгөн күнү болгон. Бул топ бир топ жакшы иштерди жасады, бүгүн азыр айтып өттүк. Мына ошолордун арасында дагы бүгүн эң сонун күндү өткөрдүк. Баарыңыздарды ушул майрам менен, ушул күн менен чын жүрөгүмдөн куттуктап кетем. Бар болуңуздар, аман болуңуздар. Саламатсыздарбы, бүгүнкү жакшылык кеченин катышуучулары, урматтуу агайлар, достор, өзгөчө бизге өнөктөш болгон Дүйшөн мырза айткан ар башка номурда бара жаткан бир топ чыгармачылык топтор конок болуп келип отурат. Өзгөчө сиздерге ыраазычылык билдиребиз. Ушул Жаратман чыгармачылык борборунун атынан өткөн жылы мына азыркы президентибиз Чолпон мырзанын 2 ай жүгүрүүсү менен мамлекеттик каттоодон өткөрүш абдан кыйын экен. Жалпы 300гө жакын мүчөлөрдүн атынан жүгүрүп эмгек кылып отуруп мамлекеттик каттоодон өтүп, атайын Жаратман чыгармачылык коомдук бирикмеси деген аталыш менен мамлекеттик каттоого турду. Бул дагы өзгөчө ийгилик. Бүгүн 10 жылдык отчет, бир катары аткарган иштердин отчетун элге жарыялап отурабыз. Экинчи катары мындан ары элден, коомчулуктан, сиздерден жоопкерчилик алып отурабыз. Коомдо демек орун алгандан кийин бул жоопкерчилик мындан ары дагы жаштарга эмгек кылыш керек, жаштарды тарбиялаш керек, коомго салым кошуш керек. Мына ушул милдет менен биз дагы да иштей бермекчибиз.
мүчөсү катары, бир учурдагы жетектеп келген жана эң алгачкы мүчөсү катары жаратмандын жалпы эле коомдун өнүгүшүнө кызыктар инсан катары бүгүнкү юбилейлик кече менен өзүмдүн атымдан жана 300 мүчөнүн атынан куттуктайм. Байрамыңыздар менен. Жүрөгүбүздө өчпөгөн жалыныбыз, дагы көксөгөн көп максаттарыбыз бар. Жакшылардан куралган Жаратман борборунун 10 жылдык мааракеси кут болсун дейли. Жаратмандын түптөөчүлөрүнө да, учурда улантуучуларына да алкыш. Учкан коштон учар максаты конор жер болгон сыяктуу эле бүгүнкү атайын ишчирага келдик. Эккенге 2 рахмат, жегенге 7 рахмат дейт. Ушунча кыйынчылыкты моюндарга алгандарга 2 гана рахмат айтабыз. Ал эми келгендерге 7 рахмат айтабыз. Элибизде бир дүйнөгө баткан бир аламга да батабыз. Бир тамак 2 адамга жетет, 2 тамак 3 адамга жетет, 3 тамак 5 адамга жетет. Андыктан кечки саат 5-те, 5 дегени кеч дегени, 2 деген 7 дебестен барыңыздарды Магнат ресторанында күтөбүз. Жалпыңыздар үчүн эшигиз ачык. Байрамыңыздар менен чоң рахмат.